Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, Ылдам Кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, ассалому алейкум! Алдыңыздарда турган 2106 унаасын издеп жаткандар болсо, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Азыркы тапта Ош шаарына жаңы 2106 унаасы келди, сатууга коюлуп жатат экен, туугандар. Унаанын абалын көрүп атасыздар, мен силерге бир саядан айландырып тартып жатам. Унаа чынында өтө жакшы абалда, ала тургандар болсо, жыргап минесиздер. Мынантип айландырып көрсөтүп коеюн. Бунун жылы канча, ака? Кең учурашып коелу. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жылы канча? Жылы 96. 96. Бул турганбы? Турган, айдалбай эле үйдө. Бир жыл тур дедиңизби? Бир жыл. Бир жыл. Буну агам үйгө токтотуп, Москвага учуп кетип, кайра келип, азыр ойлонуп, сатып, кайра башка унаа алам деп жаткан окшойсуз, а? Кудай кааласа. Ошентип жатам эми. Мына ушундай. Бунун объему канча, 1.5пи? 1.5. Төрт ступка коробка, коробка төрт ступка. Жакшы. Мына ушундай жаңы номерлери, 02, Оштун аймагында эле. Негизи Кара Кулжада жүргөн 07, бирок өтө таза, туугандар, көрүп атасыздарбы? Мен салондорун бир ачайын, анан мындай баа берип көрөсүздөр. Баасын аягында айтам азыр. Мына ушундай айнектери, мындай стекло, мына жерден түшөт. Мына азыр ключ, замок жана элек, алдыңкылары ушул жерден түшөт, туугандар. Мына көрүп атасыздарбы, салондор жайында. Пробег 94 000, салондор таза, көрүп атасыздар. Мына ушундай жакшы салондорду. Мына аркаңкы жагы байкалып жатабы сиздерге? Моторду бир ачып коеюнчу, ага. Моторду ачып, машинаны жүргүзүп туруп, анан ачып бериң, бир көрөйлү. Мына крылолорун да көрүп атасыздарбы? Баллондору дагы өзүнүн родной дөңгөлөктөрү таза экен. Баллон азыр летний да, алсаңыздар, кышка алмаштырасыздар, анан айдайсыздар. Мына жүрүштү караңыздар, жүрүштү. Ходойлор жайында эле да, а? Ходой жакшы. Ходой жакшы. Мына ушундай. Мотор тарабын, туугандар, билгендер билет. Мына көрдүңөр, чаң басып турган бойдон. Мына крышкасын алмаштырыптыр, мына айткан, мына бош болуп, кичине май агып кетти, мына мотор тарабына. Аккумуляторлор бар жогу жайында, ключтү бир урасаңыздар жанат. Анан жүрөт. Датчиктерин бир көрөйлү, а? Мына, туугандар. Ручнойлор иштейт бар жогу. Руль дагы жумшагыраак экен. Фаралары бар жогу иштейт. Мына ушундай. Эми бир сире айдап айландырып келинчи, анан ал жерден, а, бир көрөйлү, а, жүргүзүп. Моторун жабайын, өзүм жаап коем. Отура бериңиз. Мен экрандарга номерларын жарыялап коюп, туугандар, ала тургандар болсо, тез арада байланышасыздар. Мындай 06ны колдон чыгарбашыңыздар керек. Мына ушундай. Көрүп атасыздарбы, жагып атабы? Мына кетишти караңыздар, кетишти. Айдаң, ага. Мына ушундай жакшы абалдагы 06ны издегендер болсо, колдон чыгарбайсыздар, туугандар. Анан ал жерин азыр айландырып келет, анан көрөбүз, туугандар. Так, буруп атат, буруп атат. Мына ушундай, туугандар, 06. Көрдүңүздөрбү, эми ордуна токтотсун. Биз сыйра көрөбүз. Анан азыр баасын сурайлы дагы. Келиңиз, агайым, колду бериңиз. Атыңыз ким? Медет. Медет ага. Баасы канча эми бул 06? Канча деп атасыз? Эми баасын 170 деп атам мен. 170, а? Сүйлөшөбүз да. Кеми болот эми, а? Болот. Жакшылап сурасак, баасын түшүрүп бересиз эми, а? Сөзсүз. Бирок базар баасынан арзаныраак, туугандар, кичине. Түшүп бересиз, а, базар баасынан арзаныраак болуп, а? Жакшы. Мына ушундай. Экрандарга номерларын жарыялайм, туугандар. Тез арада байланышыңыздар, алыңыздар. Шашылыңыздар. Мен багаж тарабында унутуп калдым. Багажын бир ачып коюңчу. Артын көрсөтүп коеюн. Чирик жок буда, в общем. Чирик таппайсыздар. Мына. Мына запасной дөңгөлөгү. Мындан караңыздар, чирик жок, туугандар. Мына красканы көрдүңүздөрбү? Родной. Чалыңыздар. Байланышыңыздар. Дал ушул унааны алыңыздар.